Нурай Шаршиналиева быйыл орто мектепте Нарын районундагы Карачи айылынан аяктап жатат. Демек ага келечегин анықтап азырдан өзү жактырган кесибин тандап алуусу керек. Бирок дал ушул нерсе ага оорго туруп кеп кеңештерге муктаж. Ушундан улам ал Нарын шаарында уюштурулган университеттер жана жумуш мүмкүнчүлүктөрү жарманкесине чоң үмүт артууда. Ал бизге деген ошол учурда деген көптөгөн немелер келген да, адистер келген, кесип тандоо боюнча дагы көптөгөн эме адистер келгендиктен ал бизге оор болот атты, бизге кесип тандаган оор болгондуктан аны тандай албай калат экен, биз бирисин жактырсаң, бириси эметип калат. Жакшы окуу жайлары көп, бирок ошого өтө аламбы деген суроо келет. Бул жарманкеге жогорудагы каарманыбыз менен бирге эле облус борборундагы бүтүрүүчүлөр да келишкен. Алар Нарындагы жана Бишкек шаарындагы окуу жайларга тапшыруунун жол-жоолорун билип алууга ашыгышты. Кабыл алуу, абитуриенттерди кабыл алуунун акыркы жылдагы эмелерине калсак, баягы эле ошол эле юридикалык факультеттер, экономик факультетке агылгандар көп. Бирок жылдан жылга бул тенденциядан акырындан өзгөрүлүп баратат. Мисалы үчүн азыр инновациялык технологиялар факультетине, чет тилдерди тануу факультеттеги абитуриенттердин квоталары биринчи толуп алууда да. Уюштуруучулардын айтымдарында аймактардагы жаштарга кесип тандоо боюнча маалымат берүү зарыл. Бактыга жараша демилгелүү жаштар долбоорунун алкагында мындай мүмкүнчүлүк түзүлүп отурат. Мындагы эксперттер уядан учуу алдында турган жаштарга кесип тандоодон тышкары келечекте ийгиликтүү болууга умтулуу, жалпы республикалык тестирлөөнү мыкты тапшыруу, жашоого зарыл жөндөмдөр тууралуу кеп кеңештерди да беришти. Бүгүнкү күндө бизде деген жумушка орношууда биз жашаган аймактарга, аймактардын жаштарына кандай мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн, ошол боюнча дагы маалымат болот бүгүн. Анан жождордо кандай техникалар бар, жождорго тапшыруу үчүн деген боюнча өздөрү студенттер алар кантип тапшырган, кандай техникалар колдонгон, кантип даярданган, ошол боюнча да маалымат айтып кетишет. Негизинен бүтүрүүчүлөргө жогорку окуу жайлардагы мүмкүнчүлүктөр жана кесиптер тууралуу маалыматтар аз берилет. Мындан улам туура билим алуу жана аны пайдалануу көйгөйлүү маселелерден болуп келүүдө. Нурзада Мукашева, Даниэль Эралиев, Нарын шаары.